Чабандар барбы биякта? Чабандар бар, могу модельдер, кошарлар. Ошо чабандар келсе, жаңы башка жактан келсе, ошолорду бизге учетко коюп, белгилеп түзөсүз, э. Анан ошо малдарыңызга сак болуңуздар, э. Баягы кой бергенден кийин талаага кое берсеңиздер дагы, карап, колдон келсе, кечкисин алып келип жаап, талаага кое бербеңиздер, э. Анткени анын кандай максатта, эмне максатта келгенин билбейсиздер да, таанып алгандан кийин ар качан алып келесиздер, э. Мен өзүм мал биле албайм. Мал жандык азыр көп кароосуз калып, жоголуп кетип атат. Ошол боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, алдын алуу, жаскамалы дегендей. Талаага коюп коюшат, көзөмөлсүз калтырышат, анан таппай калышат. Эртеси жайлоого кетип. Жайлоого кай жака чыгасыздар? Кең-Колго. Кең-Колго, бул жака чыгасыздар. Азыркы учурда Талас областынын аймагында мал уурулук аталышына рейдтин жүрүшүндө милициянын көчкө кабылдамасы менен малдын ээлерине сарайларда жайгашкан малдарды кароосуз калтыроо боюнча, ошондой эле жаңы алынып келген малдарга биркаларды басуу боюнча, коопсуздук эрежелерин сактоо боюнча алдын алуу иш чараларын жүргүзүп жүрөбүз. Жана ошондой эле жарандар менен жаңы келген малчыларды каттоого коюу боюнча иш чаралар жүргүзөбүз. Ар бир өзүбүз ушундай жарандар, соседтер чогулуп, немелерди, камераны койдук. Рахмат, ушинтип ар бир эмелерге түшүндүрүү ишин жүргүзүп келатыр булар.